Саламатсыздарбы! Ноокат районуна караштуу Кулатов айыл өкмөтүндөгү Төрөбай Бекиев атындагы орто мектеби. Кош бол, мектебим! 11-А класстар, 11-А жана Б класстары, кош болгула! Класс жетекчи Тургунбаева Максуда. Саламдашуу. Саламатсыңарбы, балдар! 9-классты бүткөн мезгилиңер, 8-классты бүтүп, конкурска коюп аткан кезиңер, 9ду бүтүп жаткан кезиңер, 11-класста түшүм майрамы өзгөчө болгон. Столдорду дагы, дасторкондорду дагы 11 деп жасагансыңар. Булар силердин фантазияңардын күчтүүлүгү. Келечекте дагы ушундай алдыңкы фантазиялуу окуучулардан болосуңар деп ишенем. Жетинин бири кызыр. Бактылуу болгула, балдарым! Бул жаңы жылда НВП сабагынан конкурс коюп жаткан мезгилиңер. Бул ачык сабакта даярданган кезден үзүндү. Жаңы жылда Аяз кыз, Аяз ата менен түшкөн сүрөтүңөр. Бул окуучулук күндөрдөн үзүм. Эжекеңер силерге ак жол каалайт. Урматтуу менин бүтүрүүчүлөрүм, ак жол, мындан ары ийгиликтер болсун! 11-класстын бүтүрүүчүлөрү, силердин окууңарга мындан ары ийгиликтер коштоп жүрсүн. Ак жол сага, бүтүрүүчү! Китеп кармап, бизге көптү үйрөткөн, билинбестен окуучулук күн өткөн. Алкыш айтам мугалимге, мектепке, айла жоктон кайра кайтып келбеске. Китеп менен дос болгула, балдар. ОРТде эң алдыңкы балдардан балл топтоп алышыңарга мен тилектешмин. Билимдин ачып эшигин, билсемчи баарын дечүмүн. 10 жыл окуп мектепте, кош эми, мектеп дечү күн. Чакырсак келбес тил безеп, өзүңдө калды бир кезек. Сабакта класс парталар шыбырап турчу, билбесек. Кайрылып келбес күн үчүн бийлейбиз бүгүн күнү түн классташ кыздар балдардын жүрөктө сактап күлүшүн. Ашырсын ар ким турмушка ойлогон максат үмүтүн. Түшүм майрамынан үзүндү. Кубантып эже агайды, курдаштар, ишке жарайлы. Китептен эмес, турмуштан көрөбүз дагы далайды. Коштошуу жашы тамчудай, кирпикти бир аз ирмесек. Жолдор көп, жолдон адашпай, жолугуш үчүн тарайлы. Бул жаңы жылга даярданып жаткан мезгилден үзүндү. Бул 1-сентябрь, 11-класстар, 11-класска кадам койгон мезгилиңер. Кош бол, алтын окуучулук күндөрүм! Бекиев мектебинин бүтүрүүчүлөрү, ак жол! Кош бол, мектебим! Ак жол сага, бүтүрүүчү! Эжекиңер Тургунбаева Максуда. Жетинин бири кызыр. Бактылуу болгула, балдарым! Бул афган юбилейинде, бул өзүбүздүн мектептин алдында турган эстеликтин алдында турган сыймыктын сүрөтү. Ачык сабакта Жаңыл мырзанын ролун ойноп жаткан мезгилиңерден үзүндү. 8-класс. Бул да даяргерчилик болуп жаткандагы сүрөттөн үзүндү. Бул биздин класс, төртүнчү кабинет. Жаңы жылдан бир элес. Жаңы жылда ата энелер менен түшкөн сүрөттөрдөн. Бул жаңы жылда түшкөн сүрөттөрдөн. Кош болгула, балдарым, ак жол, дайым бактылуу болгула.